Кызым. Ассалому алейкум, ата. Келе кой, кызым, сага суроолорум бар. Даярмын, ата. Машаллах, анда көңүл бура кой. Кудайың ким? Кудайым Аллах Таала. Диниң кайсы? Диним ислам. Пайгамбарың ким? Пайгамбарым Мухаммад саллаллаху алейхи салам. Китебиң кайсы? Китебим Куран. Тилегиң эмне, кызым? Тилегим ыйман. Кыбылаң кайсы? Кыбылам Кааба. Милдетиң кайсы? Ибрахим алейхисаламдын милдетиненмин. Кимдин мазхабынансың? Имам Азам мазхабынанмын. Досторуң ким? Досторум улуу сахабалар. Алар кимдер? Алар Азирети Абу Бакыр, Азирети Умар, Азирети Усман жана Азирети Али. Качантан бери мусулмансың? Аль-Мисактан бери мусулманмын. Аль-Мисак ал эмне? Аллах Таала рухтарыбызды жаратып, алардан убада алган күн. Ишенимиң кайсы? Ишенимим ахли сүннөт. Кимди жакшы көрөсүң? Аллах Тааланы. Андан кийинчи? Пайгамбарыбыз Мухаммед алейхисаламды. Андан кийинчи? Ата энемди. Андан кийинчи? Бардык мусулмандарды. Сени ким жараткан? Аллах Таала. Эмне үчүн жараткан? Өзүнө ибадат кылуу үчүн жараткан. Ибадат деген эмне? Ибадат Аллахтын буйруктарын аткаруу. Ыйман келмесин айтчы. Ла илаха иллаллах Мухаммад расулаллах. Бунун мааниси кандай? Аллахтан башка кудай жок, Мухаммад алейхисалам анын элчиси. Береке тап, кызым. Досум, ушул сөздөрдү силерге дагы ылайыктуу көрдүм. Жаттап алууну унутпаңыз. Силер дагы мусулман бир туугандарга, үй бүлөңүз, досторуңузга бөлүшүп, сообун алыңыз.